Бишкекте ККМ-ге каршы чыккан соодагерлер иш таштады. Камчыбек Ташиев эртеңден тарта бардык сойкуканаларды жабууну тапшырды. Парламентте уакытты 1 саатка артка жылдыруу сунушталды. Күнгө алынган окуялар топтомун айтып берем, саламатсызбы. Бишкектин Анкара көчөсүндө жол кырсыгы катталып, Honda Odyssey унаасынын айдоочусу бакты сүзүп алган. Маалымат калайык, кырсык 30-ноябрда бул жол менен таңкы саат 4:30 катталган. Жерине барган өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары унаанын ичинен 1996 жылы туулган эки жаранды алып чыгышкан. Жабыркагандар тез жардам кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Бүгүн 30-ноябрда Дордой базарынын айрым соодагерлери салык саясатына каршы нааразычылык акцияга чыгышты. Алар базарга киргизилген өзгөчө салык режими ишкерлердин түйшүгүн көбөйткөнүн айтышууда. Соодагерлер министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана тиешелүү мекеме жетекчилеринин келишин талап кылышты. Ушундай эле митинг Бишкектин Мадина Ортосай базарларында дагы өтүп, кийинчерээк Мадина базарынын сатуучулары иш таштаганы белгилүү болду. Бүгүн ачылбайбыз. Колдойбуз. Алар бул нааразычылык акциясын ККМ колдонууга каршы уюштурганын айтып жатышат. Базардагы соода көргөлөрүнүн дээрлик бардыгы жабык турат. Кечээ эле Оштогу Карасуу базарында иштегендер көзөмөл кассалык машинелерди орнотууга каршы экенин билдирип, нааразычылык акциясына чыгышкан. Бул окуядан кийин салык кызматы Кыргызстанда стратегиялык объектилерге кирген базардагы ишкерлер өзгөчө салык режими менен иштей аларын билдирген. Ушул тапта стратегиялык объектилерге Бишкектеги Дордой жана Оштогу Карасуу базарлары кирет. Жогорку кеңештин депутаты Балбак Төлөбаев парламенттин 30-ноябрдагы жыйынында мамлекеттик салык кызматы ишкерлерге салык саясаты боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзбөй жатканын айтып сынгалды. Көбү азыркыга чейин эмне салык төлөрүн дагы эле билбей жатат. Кантип төлөйбүз? 8 миллиондон ассайм эмне болот? 10 миллиондон ассайм эмне болот? 20 миллиондон ассайм эмне болот? Эч ким билбей жатат. Ошон үчүн жанагы чатактын баары чыгып аткан ошондон болот. Мен өкмөткө сунуш кылат элем. Ушул чоң базарларга налогуйдан, салыктан жакшы ушул жанагы өзгөчө салык системасын жакшы билген адистерди жиберсеңер, бир 10 күн барып элге консультация бериш керек. Бир контейнерде деген 4-төн киши иштеген контейнерлер бар экен, бөлүп алып, айла жоктон. Бир контейнерде бирден иштегендер бар экен. Бир контейнерде арендага берип коюп, 3 ай иштеп калганын арендага бергендер бар экен. Алардын баары эмне болот? Кантип салык төлөйбүз, эмне кылабыз дегендер бар. Азыр Казакстан менен Өзбекстан Кытайга безвизовый режим киргизип алышты, өзлөрү түз барып алып келип атат. Жакында Карасуунун Дордойдун кереги да жок болуп калат дейт. Муну кандай кылабыз? Биз эмне үчүн безвизовый бизге киргизбейсиңер деген суроо талап болуп атат. Ошон үчүн базарларга, чоң базарларга, Дордойго, Карасууга жибербейсиңерби налоговый адистерди? Барып мындай көчөгө үстөлдөрдү коюп алып түшүндүрүш керек, чатыр тигип алып түшүндүрүш керек. Черезип чайын ситуация азыр. Дордой менен Карасууда черезип чайын ситуация киргизиш керек. Барып налоговиктерди ичине чатырлардын ичине коюп коюп элге түшүндүрмө бериш керек. Мондай болсо мындай налог төлөйсүң, мондон ашып кетсең мындай кыласың, тигиндей кылсаң мындай кыласың деп. Мен таң калып атам бул өкмөткө. Белгилей кетсек, өкмөт соода кылган ишкерлердин бардыгын ККМ аппараттарын колдонууга милдеттендирип жатат. Буга байланыштуу Бишкек шаарында жана башка аймактарда бир нече жолу нааразычылык акциялар өткөн. Кыргызстанда социалдык тармактын колдонуучулары мамлекеттик тууну өзгөртүү жөнүндө мыйзам долбооруна каршы экенин билдирген флешмоб өткөрүп жатышат. Фейсбукта желегимди жериве, желекет тийбе деген постторду жарыялап, президент Садыр Жапаровдун фейсбуктагы расмий баракчасынын алдына дагы пикирлерин жазышууда.
Туу депутаттардык эмес, туу элдики, ар бир жарандыкы. 68 депутат макул болсо эле желек алмашып калабы эл журт? Бизден андай эмне керегибиз бар? Салыкты башканы төлөгөндө керекпиз, каршылыгыбызды эмнеге көрбөйсүздөр? Садыр Чапаров. Биздин желек күн карамага окшош экенин могу депутаттар айтканда гана ойлоно баштадым. Салыштырып, ага чейин күн менен түндүк эле көрүнчү экен мага. Эми желектен сунушталып жаткан вариантын карап, менде да суроо жаралды. Мисалы, азыркы желегибиздин күнү туура чагылдырып турат. Анткени нурлар күндөн ажыратылган эмес. Ал эми сунушталып жаткан вариантты карасаңыздар, нурлар күндөн ажыратылган. Нур кантип күндөн ажырымда болот? Өзгөртөбүз деп чыгышты желекти. Өздөрүнүн издеген жок себепти. Арзандаш үчүн бөлкөбүз, өсүш үчүн бөлкөбүз, сөзсүз туубуз өзгөрүшү керекпи? Өзгөртүүнүн кажети бар канчалык? 30 жыл биз өзгөрүүдөн чарчадык. Өзгөртүшсүн чоңдорду, элди тонуп соргонду, өзгөрткүсү келип жатса анчалык. Өзгөрткүлөп бул желектен башкасын, көк тыйынды көккө бекер чачпасын. Тийишпесин желеке, биз тийише электе. Өзгөртүүнү өздөрүнөн баштасын. Тунун нукура пропорцияларын бийлик төбөлдөрү бурмалай берип, күн карамага окшотуп салышканын коомдук ишмер Эмилбек Каптагаев жазды. Анын пикиринде азыр ошол эле баштапкы калыбына алып келүү туура болот. Кыргыз эл сүрөтчүсү Бек Жайжибековдун айтуусунда туунун нукура пропорциясы төмөнкүдөй экен. Кийин жасап жатып, ары чоюп, бери чоюп жатышып, күн карама жасап алганы көрүнүп турат. Төбөлдөр өзүмдү өзүм билем. Өтүгүмдү төргөйлөм дегенден кайтып, элдин пикирине кулак төшөй турган болсо, тууну ошол баштапкы пропорцияда мурдакы өңтүсү менен тактап бекитип, анын чен өлчөмдөрүн эч ким өзгөртпөгөндөй кылып, мыйзамдаштырып салганы туура, акыл эске сыярлык болмок. Тунун авторларынын бири Бекболсун Жайчыбеков желекти өзгөртүү боюнча дагы үн катып көзүнө жаш алды. Ал азыр ооруканада жатат. Кукканын жазып жибергеним. Мына ошондогу варианттар. Эч кандай күн карамага окшобойт. Азыр азыркылар мооракилердин баары бул жерде да бир аз катар. Моораки ичтек болуш керек, перспективада. Моораки мындайрак ачыгыраак болуш керек болот. Ошо мындан более менее правильныйлар да ушулар. А силер баягы биринчи сүйлөшкөнү барганда баягы нурлар аябай ийрийип кетти дегенде бир аз ушундай кылып өзгөртөлүк деп айткан турбайсыңарбы? Шеримкулов түшүнтүп айткан, менде ушундайлар бар деп айткан. Мына мен да таап алдым да муну. Мына Шеримкуловко жиберип атпаймынбы? Эгерде карап калсаңыздар, муну кошуп болот. Ага чейин мен канча жасадым, жасап бердим. Аны каяка жиберип атканын билбейм мен, Матаев. Бул абсурд да просто. Ойлоп чыгарган лептеп эле бир нерсе кылыш керек да. Өздөрүнүн амбициясын көтөрүш керек. Парламент төрагасы Нурланбек Шакиев менен депутат Улан Примов демилгелеген тууну өзгөртүү мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин 29 ноябрдагы жыйынында биринчи окууда кабыл алынды. Документке 66 депутат макул, 8 эл өкүлү каршы добуш берген. Парламентте сааттын жибесин 1 саат артка жылдыруу сунушталды. Мындай демилгени бүгүн 30 ноябрда Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Миргүл Темирбаев айтып чыкты. Айтымында бул демилгени Баткен таңы гезитинин башкы редактору Адылбек Акматов менен дарыгер Нурали Койчубаев көтөрүп жатат. Депутаттын пикиринде саатты жылдыруу менен электр энергиясын үнөмдөөгө болот. Бул жарандардын саламаттыгына жакшы таасир этет, ал эми балдарга эртең менен ойгонууга жеңил болот. Биз эмнегедир ушул бизге кошуна Өзбекстан жана Тажикстандан 1 саат алдыда жүрөбүз. Советтер Союзу учурунда кышкы убакыт, жайкы убакыт деп жылдырылып турчу. Кыргызстан саатты акыркы жолу 2005 жылдан бери алдыга жылдырган, ошол бойдон саат жылдырылбай келет. Мына жогорудагылардын негизинде мындай сунуш келип чыгууда, элдин жалпы ден соолугу үчүн эң башта убакытты карап чыгууну сунуштайм. Билесиздер, бала бакчага ушу балдарды эрте менен алып барууда шаар жергесинде бизге бир топ жеңилдиктер бар. Транспорт менен жөнөтөбүз, ошондой эле жакындык. Ал эми айыл жергесинде өзгөчө кыйынчылыктарга дуушар болгон учурлар бар. Билесиздер, таң эрте
жаш балдарыбыз, жаш бөбөктөр ушул мектепке жөнөп, бала бакчага жөнөп, жол буун иттерге таланган, ошондой эле чие бөрүлөр кол салган учурларды дагы угуп жүрөбүз. Ушулардын бардыгын эске алып, ошондой эле балдардын саламаттыгы дагы өтө эрте турууда терс таасирин тийгизет деген адистердин дагы аныктамалары бар. Ошондуктан бул жогоруда баяндалгандардын негизинде урматтуу төрага, Кыргызстандагы убакытты 1 саат артка жылдырууну Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети тарабынан карап чыгууга протоколдук тапшырма берип коюңузду суранам. Демилгени депутат Сүйүнбек Өмүрзаков колдоду. Ал президенттин жана министрлер кабинетинин парламенттеги ыйгарым укуктуу өкүлү Алмазбек Абытовтон сунушту карап чыгууну өтүндү. Биз депутат Темирбаева Миргүл Өмүрзаковна кызыктуу маанилүү маселе көтөрдү да, азырчы мына убакыттын жылдырышы боюнчачы. Акыркы күндөрү мына коомдо социал тармакта абдан катуу талкууланып жатат да. Мына биздин жогоруда айтып кетпедиби, Баткен шаарынын тургуну Нуралыбай Койлубаевден мына биздин жогорку кеңешинде биздин төрагага да кат келиптир да ушул боюнчачы. Ал бир канча мисалдарды кетирипти. Жогоруда Миргүл Өмүрзаковна дагы айтып кетти. Азыркы убакта кыш мезгилинде абдан кыйналып атат жаш балдар, бала бакчага барып атышат. Мына жаш ата энелер балдар мектепке алып барганда бул кыйынчылык түзүп атышат да. Мына 2005 жылы жазында убакыт табигый ченемден 1 саат алдыга жылдырылып, бирок кайра ордуна келтирбестен калып калгандыгы белгилейт дейт. Коңшу мамлекеттер Өзбекстанда, Тажикстанда 1991 жылдан баштап убакыт жылдырылган эмес дейт. Ал эми Россияда элдин өтүнүчү боюнча 2016 жылдын жылы мамлекеттик думан чечиминен убакыт 1 саатка артка жылдырылган белгилеген дейт. Ушуну мына илим изилдөө институттары менен мамлекеттик органдар менен ушу көзөмөлгө алып ушуну карап чечип койсок жакшы болот эле да. Буга чейин Кыргызстанда саатты артка жылдырып убакытты өз ордуна келтирүү сунушталган. Демилгечилер Нурали Койчубаев менен Баткен Таңы гезитинин башкы редактору Адылбек Акматов. Сунуш буга чейин соцтук тармакта талкууга алынып жаткан болчу. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ар кандай маселелер талкууланган парламенттин жыйынында депутат Жанар Акаев Баткендин Андарак айылында 1 жылда эле 12 келин өз өмүрүнө кол салганын айтып чыкты. Депутат буга бир үйдө келин кесе кайнене кайната менен чогуу 6-7 үй бүлө жашап жаткан кырдаалды себеп кылды. Жаңы жер айыл өкмөтүндө анан Андарак айылында жер абдан тартыш. Баткен өзгөчө статус алгандан кийин, чек аралаш айылда жашагандан кийин ушул айылдарда элди жана кожолуктарды, калкыбызды кармаш үчүн ошол өзгөчө статусу бар чек аралаш аймактарга трансформацияны эртелетпейлиби? Мына жаңы жерде 300 гектар даярдалган жер бар экен. Трансформация болсо 2700 адам жер алат элек деп атат. Участоктор кымбат. Мына ошол эле Андарак айылында бир үйдө 6-7 үй бүлө жашап атат. Эмне кылышыбызды билбей калдык дейт. Участоктун баасы Бишкектен кымбат. Бүт мигрант болуп айла жок кетип атышат. Ошо келин кесек, кайната кайненеси бүт чогуу жашап атат. Үрөй учурган бир статистиканы айтып коеюн. Акыркы бир жылдын ичинде мына 12 келин өзүн өзү асыптыр, суицидке барган. Анын үчөө өлбөй калган, анын тогузу өлүптүр, уксуз ичиптир, асын өлүптүр мына. Бир үйдө 6-7 үй бүлө жашагандыктан. Мына Андарак абдан мындай кароосуз калып атат. Ошого бир өтө олуттуу көңүл буруп койбосоңор болбойт. Баарыбыз чогулуп жардам берели ушуга. Ошол эле Андарак айылы депутат өкмөттү бул маселеге өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Жаңы жерде 300 гектар жер даярдалганын, эгер ал трансформацияланса 2700 турак жай салууга уруксат берилмек деген билдирди. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев эртеңке 1 декабрга чейин өлкө боюнча интимдик кызмат көрсөткөн жайлардын ишин токтотуу тапшырмасын берди. Бул тууралуу ал УКМКнын Балыкчы шаарындагы жаңы имаратын ачып жатып билдирди. Уважаемая общественность, я хотел бы еще раз объявить тем, что ответственность за исполнение, за искоренение данного явления лежит на нас. Лежит на органы безопасности, органы правопорядка и местные органы власти. Уважаемые акимы, меры городов, губернаторы, сегодняшнего дня займитесь.
у вас осталось 15 часов времени. Через 15 часов, если где-нибудь на какой-нибудь территории мы выявим какой-нибудь притон, сразу будем увольнять мэра города, акима, губернатора и будем привлекать к ответственности органов правопорядка. Естественно, будет сниматься с должности начальника РОВД, ГОВД и УВД. Поэтому еще раз объявляю, что у вас осталось до 1 декабря 15 часов времени. Начинайте прямо сейчас заниматься этим делом. А завтрашнего дня, уважаемые наши сотрудники, выявляйте на местах эти точки и прямо ко мне направляйте запрос, информацию. Я буду принимать меры. Атайын кызматтын башчысы интим кызмат көрсөткөн мекемелердин мындан аркы иши тууралуу маалымат келип түшсө, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана укук коргоо органдарынын жетекчилери ээлеген кызматынан алынарын эскертти. Эске салсак, жакында эле УКМК ондогон сойкуканаларды аныктап, анда иштеген 70'ten ашуун кыздын сүрөтүн ачык жарыялаган. Ташиев сойкулукка аймактардан келген студент кыздар аралашып жатканын дагы айткан болчу. Президент Садыр Жапаров бүгүн 30 ноябрда иш сапар менен Бириккен Араб Эмирлигине жөнөп кетти. Сапардын алкагында ал Дубай шаарында өтө турган Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү жөнүндө конференциясына катышат. Буга чейин Муратбек Азымбакиев 12 декабрга чейин созула турган кезектеги климаттык конференцияга дүйнө жүзү боюнча лидерлер чогулуп климаттын өзгөрүшүнө каршы Париж келишимин ишке ашыруунун жүрүшүн талкуулай турганын билдирген. Жапаровду тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев, энергетика министри Талайбек Ибраев, финансы министри Алмаз Бакетаев, жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөлдөө министри Мелис Тургунбаев жана экономика коммерция министри Данияр Амангелдиев коштоп кетти. Кыргызстандыктар 2024 жылдын 1 январынан 7 январына чейин эс алышы мүмкүн. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги тешелүү мыйзам долбоорун коомдук талкууга койду. Бул документ 5 күндүк иш графиги менен иштеген мамлекеттик жана муниципалдык мекемелерге тиешелүү. Бир үнү жыйынтыктайм, кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.